Ибрагим Эргашев ысык өлкөлөрдү мекендеген канаттууларды Кыргызстанга атайын буйрутма менен алып келген. Таң заардан күн баткага чейин ар бирине өзгөчө көңүл бөлөт. Эрте менен турасы бир жолу каралат. Эрте менен бир ирет гана каралат. Баарын текшерип чыккан соң курукчу, бууланган жүгөрү, суу беребиз. Жума аягында санитардык тазалоо иштери жүргүзүлөт. Хобби да. Хобби. Кичи кепесиндеги канаттууларды кароосуз калтырбай, кай жерде болбосун шашып, өзү багында суу берип, эреже боюнча азыктандырат. Жазында күрүчтөн жасалган ботко берсе, кыш айларына жакын жүгөрүнүн түрлөрүн берет. Сабыз кошулат, капуста кошулат, анан кызыл болгар. Бул менен боткого сабиз, капуста, кызыл болгар кошулат. Баарын аралаштырып, бирдей таркатып чыгабыз. Балапан чыгарып жаткан учурда. Азыр болсо балапандары жок. Ошондуктан өлчөмүнө жараша кургак жем, бууланган жүгөрү гана беребиз. Бул азырынча жетиштүү. Бул нормалдуу азыр, по-моему. Азыр жетет. Каарманыбыз бала кезинен канаттууларды атасына жардам берип багып үйрөнгөн. Эмгегинин акы бети кайтып, учурда тотукуш багуунун сырын мыктылап өздөштүрүп алган. Жаштыктан үйдө бар да бул. Бул канаттуулар бала кезибизден эле бар болчу. Арасында жүрүп үйрөнүп калганбыз. Кичинекей кезинен эле үйдө тотукуш, бөдөнөлөрдү чоңотабыз баккан экен. Андан кийин атам кармады, анан мага калды. Эми балдарым багууда. Ушундан бери бар мана. Бул жерде канаттуулардын бир нече түрү бар. Разделый состав бар, ажирелый состав бар. Яна мынандай тикачика составлары бар, канарейка, амагина. Шундай попугайлар бакабыз да. Арасында айтылган сөздү кайра кайталап бере алган тотукуштардын түрү кезигет. Чехиядан келет. Чехиядан, Малайзиядан, Жаңы Зеландиядан, Дубай, Пакистандан алынып келинет. Келгенден кийин карантин жасап, Кыргызстандын абасына көндүрүш керек. Акырындык менен биздин климатка үйрөнгөндөн кийин уя жасап беребиз. Баары өз ордунда акырын түшөт. Колго үйрөтүү үчүн убакыт гана керек. Кичине убакыт керек уларда, мөргөткө аны, кыяны. Время керек, да? Колго үйрөтүлгөнү, күндү сүйгөн аратинка эч бир нерседен үркпөйт. Ал эле эмес көпчүлүк менен маектешүүнү жактырат. Суроо берсең жооп бергени аракет жасайт. Ыкчам кыймылы менен кожоюну тарабынан жасалган буйрутманы толук аткарып, көргөн адамды кайдыгер калтырбайт. Таттыгүл Сагынбай кызы Манас Мусаев, Рыстан программасы.